Здравствуйте. Здравствуйте, саламатсыздарбы? Сегодняшнее наше видео про отсутствие результата, жыйынтыктын жоктугунда. Башкача айтканда, эмне үчүн мен орус тилин үйрөнө албай жатамын. Аракет кылып жатам, бирок эмне үчүн жыйынтык жок деген, эмне себептен ошондой болгондугуну разберем. Для начала давайте немножко сделаем разминку. Скороговорку. Бир жаңы башталалы, самое короткое, футляр для дрели. Футляр для дрели. И теперь побыстрее. Футляр для дрели, футляр для дрели, футляр для дрели. Можно еще больше повторить до 10 раз. Теперь о причинах. Бывает так, сиз орус тилин үйрөнүүнү кааладыңыз, же кандайдыр бир башка тилди, же кандайдыр бир тармакты дейли, жаңы тармак. И вы либо записываетесь на курс, курска жазылдыңар, балким книгу купили, китеп сатып алдыңар, сөздүк жаттап баштадыңар, или еще разные методы, ар кандай ыкмалар менен үйрөнүүгө кааладыңар. Но через какое-то время желание пропадает, или силер болбой деле окуп атсаңар деле жыйынтык жок, результат жоктугун байкадыңар. Эмне себептен? Вот ошол себептерни сейчас мы с вами разберем. Первая причина, у вас есть желание есть, но нету плана. Желание бар, бирок план жок. Это как? Например, бир гана каалоо менен алыска кеткенге болбойт. Каалоо болгондон кийин аракет болуш керек. Аракет үчүн четкий нужен план. Всем нужен план. Везде нужен план. План это как? Допустим, бир күндө мен канча убакыт бөлөмүн китеп окуганга, или сөздүк жаттаганда мен күнүнө канча 10 сөз, 15 сөз, 20-25. Это зависит от вас. Четкий надо план составить. План коюу керек. Жөн эле мен орус тилин үйрөнөм деп койгон менен, если плана нет, вот 2-3 дня, 2-3 күн үйрөндүңөр, андан кийин уже калып калат, потому что плана нет. Вторая причина жыйынтык жоктугунун экинчи себеби бул ишеним жок сиздерде. Өзүңөргө болгон, өзүңөр жасаган ишке болгон ишеним жок. Если человек не верит в себя, то в него никто не поверит. Понимаете? Силер өзүңөргө болгон ишеним болбосо, силерге эч ким ишенбейт. Ишенүү керек. Нужно верить в то, что вы делаете. Өзүңөр жасаган ишке, тем более өзүңөргө ишеним болуусу зарыл. Третья причина — это бизде аябай көп шылтоо көп. Понимаете, шылтообуз аябай көп. Например, вот менин памятим начар, жумушум көп, эртеден кечке жумуштамын, менде балдарым бар үйдө, бошобоймун и так далее, и тому подобное. Шылтоо деген аябай көп. Я могу привести пример. Например, у меня учится студентка, у которой 4 детей. 4 баласы бар, 4 баласы. И она учится, и у нее очень хорошо это получается. У меня учится девушка, которая с утра до ночи она работает, и по выходным работает еще где-то, да, то есть на 2 работах. И практикалык сабакка жумуш учурунда жумуштун арасында кирет, и когда у нее какие-то дела, клиенты или еще что-то, да, вот, она как бы извиняется просто, и она выключает микрофон, но наушниками нас слушает, бизди угат, сабакты катышат, несмотря на то, что она на работе. Понимаете? У меня есть студент, который работает таксистом, таксист болуп иштейт, и практикалык сабакта машинеде отуруп сабакка катышат. Кто ищет, тот всегда найдет. Айласын табат да каалаган киши. Самое главное — это желать этого и действовать. А на то, что вот эти причины всякие, вот мен жумушум көп, мен тиндей, мындай, это как бы самообман. Өзүңөр алдаган болуп калат. 4-я причина — это лень. 4-нчүсү бул жалкоолук. Жалкоолук баарыбызга тааныш. Мы все там были, мы все частично временами там бываем. Жалкоолук баарыбызга келет, убагы менен по-разному, да.
И жалкоолугун жеңе албаган кишинен бир нерсе күтүүнүн деги кереги жок деген высказываниялар бар. Это очень громкие слова. Знаете, вот мен жалкоолук жеңүү боюнча бир эле практиканы айтып өтөйүн. Захотите — используйте, не захотите — нет. Вот мен өзүм иштетип жүргөн, буга чейин иштетип жүргөн бул практика называется 40/20, 40/20. 40/20 деп аталат. Вот в чем дело. Для этого нам нужен таймер. Телефондун таймерин коебуз, 40 минутага коебуз на 40 минут. И 40 минут мы работаем. Мы учимся, мы пишем, мы читаем, мы работаем. Если 40 минут ичинде биз жалаң гана иштейбиз, окуйбуз, жазабыз, то, что нужно, повторяем, изучаем, жаттайбыз жана башка. 40 минуттан ичинде телефонду кармаганга, отвлекаться, нельзя отвлекаться. Алаксыбаш керек башка нерсеге. Так, 40 минут өттү, таймер эме болгондон кийин, таймер иштегенден кийин, то, что 40 минут прошло деп, остается 20 минут, 20 минуттан таймерге коебуз кайра. И 20 минут мы отдыхаем. Лежим, в телефоне копаемся. Все, что душе угодно. То есть эмнени каалап, кантип эс алганды кааласаңар, вот ошол 20 минут толук силер үчүн. Как только 20 минут бүттү дегенде, все, опять 40 минутка коебуз, кайра иштеп баштайбыз. Хотя бы этот в день 2 раза сделайте, вот результат будет очень хороший, потому что вы знаете, что через 40 минут я отдохну. И 20 минут ошол 20 минуттан ичинде мен аз 20 минуттан кийин 20 минут эс алып кайра иштейм. Бул жерде негизи ошол таймер 40 минут болгондон кийин жумушту чындап токтотуп эс алуу, анан 20 минуттук эс алуубуз 2 саатка узарып кетпеш керек. 20 минут, все, токтодук, кайра 40 минут иштейбиз. Это хорошая техника, я думаю. Ну, попробуйте как-нибудь. Так, теперь последняя причина, акыркы причина — это страх, коркуу. Страх того, что мен үйрөнө албай калсамчы, бир жерден сүйлөп туруп эмес сүйлөй алсамчы и так далее и тому подобное. Бирок бул коркуу сезими жана коркуу сезимини жеңүү боюнча отдельно видео тартылган каналда бар. Аны кайталагандын кажети жок деп ойлойм. При желании, каалооңор болсо, каналдан алып көрүп алсаңар болот. Что я хочу сказать в конце? Аягында эмне айтайын дегем. Смотрите, наш курс длится 4 месяца. Это можно 3 месяца обучиться, 3 месяца обучиться, на 4-й это по желанию. Есть желание, это 4-й месяц у нас только практика. Если у вас есть возможность практиковаться вне помещения, это на работе где-то еще, силерде эгерде мүмкүнчүлүк бар болсо практика кылууга 4-чү курска жазылуунун кажети жок, если на то пошло. Но дело вот в чем. Ушел. Ко мне записываются студенты разных возрастов. Аргандай курактагы от 18 и выше до 60. Был у нас опыт. 64-төгү жазылганданы пример катары бере аламын. Так, я это к чему? Буну айтканымдын себеби вот 3 айдын ичинде говорят, 3 ай көбүрөөк аракет кылып, кичине кыйналсаң деле, чуть-чуть азыраак уктасаң деле, может эртең менен жөндө 6-да ойгонсоңор, 5-те ойгонуп, 6-га чейин кайталап китепти карап чыгып, допустим, күнүнө 11-де жатсаңар, может 10-да жатсаңар, 11-ге чейин кайталап анан 11-де жатып, то есть 1 саат убактыңарды эртең менен кечинде бөлүп атып, 3 ай кыйналып, я не говорю, что легко, жыргал жазылсаң эле үйрөнүп кеттиң деген сөз жок бул жерде. 3 ай да тяжело, надо учить, бир нерсени окуш керек, бир нерсени жатташ керек, бир темага жазуу керек, бир темадан айтып берүү керек. Вот разные задания есть у нас. Ошол заданияларды аткарып 3 ай кыйналып, бирок сонун результат алып кеткенден көрө биз жалкоолугубузга жеңилип, жылдап бул проблеманы сүйрөп жүргөндү туура көрөбүз да, почему-то. Понимаете? 3 месяца упорно работать, учиться, а потом всю жизнь
ну, нормально жить. Орыс тілін, я не говорю, что это прям жизненно не, орыс тілін білшіңер керек дегенде мындай деген жоқ. Если жұмышта мұқтаждық бар болса, орыс тілін білуге надо. Потому что если орыс тіліне какая-то сомнение, у вас какое-то сомнение где-то, үйреніш керек елем, оны білбеймін, ол жерді білбеймін деген сомнение болса, это будет вас сдерживать. Бұл сілерді қармайды жұмыштан, понимаете? Где надо ответить, жооп бере тұрған жерде сілер қорқып қойсыңар. Азыр мен тұрып сөйлеп алсамчы, тегінде болсочу, ал суроо берсе мен жооп бере албай калсамчы дегенде, это будет вас сдерживать, понимаете? Незнание, бир нерсени билбегендик силерди кармап, мындай көтөрүлгөнгө, карьерная лестница, может быть, көтөрүлгөнгө тоскоолдук кылат. Ошондуктан ошол 4 себепти карап чыгып, 5 себепти карап чыгып, кайсыл бири бар силерде. Может, 2-3 сразу бардыр. Ошолордун үстүндө иштеп, алардын ошол силер мону кылып аткан болсоңор, туура эмес, ошонун карама каршысын жасап туруп, ийгиликке жетишиңерди каалаймын. Так. Ой. На этом все. Кстати, и еще у нас есть второй канал, бізде экинчи канал бар, Ачкыч называется, мен буга чейин деле айтканмын. Ал каналда, бул каналда негизи Жашыл Алмада только курс жөнүндө тилди үйрөнүү тиндей мындай болсо, тиги каналда более обширная тема, более общая тема, планирование, кантип пландоо керек, китепти кантип окуу керек, кантип максатка жетүү керек, планды кантип коюу керек, жана деген сыяктуу темаларда видеолор жүктөлүп турат. Буюрса тоже жазылууну унутпаңыздар. Каалоочулар үчүн ссылканы ылдыйда калтырып кетейин экинчи каналга. Ошондой эле биздин телеграм канал Жашыл Алма, ошондой эле Ачкыч телеграм каналдары бар. Тоже оставлю где-то вот тут. До свидания, еще увидимся.